Айдос Муслимованың консенсус автордық ұқтырусында ир отырып түз кеңешебіз. Анткени мақсатыңыз бер. Үч бирдикте. Саламатсыздар бы биздин угармандар. Бүгүнкү биздин консенсус программабыздын коногу тарых илимдеринин кандидаты, доцент Кыргыз Илимдер Академиясында эмгектенген Жолдошов Рыскул агайыбыз. Рыскул агай, эми сиз 10-чу кылымдан 19-чу кылымга чейинки орто кылымдагы кыргыздардын этностук тарыхын изилдеген тарыхчылардын катарына киресиз. Эми бизде аны изилдегендер өтө деле көп эмес. Түз суроо берейин, кыргыз элин көптөрү айтып жүрүшөт, эксперттер улут болуп калыптанган эмес, калыптан элек деп. Улут болуп калыптандыкпы? Албетте, саламатсыздарбы. Бул эми сиздин сурооңуз азыркы коомчулукта өзгөчө илим чөйрөсүндө дагы ар түрдүү көз караштарды жараткан суроолордун бири да. Эми чынын айтканда биз улут жана эл нуру деген түшүнүктөрдү биз маркстык илимдин негизинде калыптанып, советтер мезгилинде ушундай окутулгандыктан ошону кабыл алып калганбыз. Чынында улут же болбосо тарыхта улут же болбосо эл деп эле жалпысынан этнос деп коет. Этнос катары кыргыз эли эче калыптанып бүткөн эл деп айтсак болот. Себеби дегенде биздин кээ бир айрым бир түшүнүктөрүбүздү, коомдогу мамилелерибизди европалык типтеги элдер менен салыштырып көргөндө айрым адамдар бизде башкача улуттук сезим же болбосо улуттук биригүү башкача болгонго же болбосо бөлүнөтко деген бир пикирлерди айтышат да. Көбүнчө карапайым элдер, мындай журналисттер же болбосо кызыккандар десек болот да. Анткени бизде уруулук түшүнүктөр да бар да. А чынына келгенде бизде кыргыз элинде бизде өзгөчө маданиятта болгон көчмөн маданиятында жашаган эл катары биз этнос болуп калыптанганыбызга өтө көп кылымдар болду. Болгондо дагы этностун терөөсүн алып караганда биринчи баскычтагы этнос деп коет, анан экинчи баскычтагы этнос деп бөлүнөт да. Кыргыздар экинчи баскычтагы этнос деп карасак болот. Андан тышкары мындан өйдөкү тепкич катары супер этнос деп коюшат. Супер этноско албетте жетиш ар бир элдин тагдырына туш келген эмес. Анткени супер этнос болуш үчүн ошо этностун чегинен чыгып өзүнүн маданиятын башка элдерге таңулай алган, жүргүзө алган этностор, мисалы үчүн англичандар, орустар, кытай хандар же болбосо арабтар деп айтсак болот да. Эле анчалык деңгээлде эмес, бирок биз экинчи этностогу эл деп айтсак болот. Биринчи этностогулар жоголуп кеткендер да бар да, э? Биринчи этностогулар булар алгачкы уруулук коомдору калыптанып бүтүп, анан эл катары аларда дагы жана этнос катары аң сезим калыптанганы менен алардын негизги көпчүлүк түшүнүктөрү ушу уруулук жанагындай бөлүнүүлөргө багытталып, булар экинчи тепкичтеги этноско өтүшкөн көпчүлүктөр, көпчүлүктөр өтпөй калган. Мисалы үчүн кыргыздар менен кошуна жашаган көптөгөн кыпчак, каңгылы, найман деген сыяктуу көп элдер өтпөй калган. Ал эми европалыктарда болсо, мисалы үчүн келттер, улуу келттер же болбосо улуу рим империясынан түшкөн латындар дагы экинчи этноско чыкпай калышкан. Себеби тарыхтын жолу ар түрдүү болот, ар түрдүү тарыхый шарттарда экинчи этностук тепкичке өтпөй калат. Кыргыз эли болсо өзүнүн тарыхый жолунда этнос болуп калыптанганы бери болгондо 500 жылдай болуп калды. Демек коркпой эле, үркпөй эле, уялбай эле айтышыбыз керек. Албетте, болгону бизде өзгөчөлүк, биздеги өзгөчөлүктөр көчмөнчүлүктүн жанагы маданиятына байланышкандыктан европалыктардан айырмасы бар сөзсүз түрдө. Биз европалык стандартка караганда туура келбеген жактар өтө көп. Болгону анын айырмасы, себеби биз түбүндө көчмөн цивилизациясынан келген элбиз. Эми кыргыз мамлекеттүүлүгү жөнүндө сөз болгондо 2200 жылдыкты айтып жүрөбүз. Андан бери дагы 200-ти кошуп 2400 деп жүрүшөт. Бул эми кыргыз мамлекетинин мындай бир мамлекеттүүлүгүнүн тарыхына келгенде Кытай булактары, Орхон Энисей жазуулары, анан араб перси деп атабыз. Андан бери дагы наркы лилинге алып барып такап коюшту тарыхчылар. Бул өзүнчө орошон кеп. Бирок мен сиздин өзүңүздүн ушул изилдеп жүргөн ишиңизге, анан сиз мындай жөн эле тарыхка изилдеп кирген киши эмессиз. Сиз Ормонхандын түз тукумусуз, бешинчи атаңыз Ормонхан. Кыргыз мамлекеттүүлүгү деген сиз үчүн кандай түшүнүк берет? Мамлекеттүүлүк деген түшүнүк негизинен бул өтө чоң мааниге болгон түшүнүк да. Бизде мындай карапайым адамдардын арасында сөз кылганда мамлекеттүүлүк деп койсо бир мамлекет элди башкарган бир уюм катары эле кабыл алабыз да. А чынына калганда улуттун
көз қарашын алғанда мамлекеттілік бұл ұлттың өнігішінен жеткен чегі да. Мысалы үшін жер бетінде ұшыл күні 6000-7000-ге жақын тілі бар, өз алын жетті бар, ұлттар жашықшытты. Етносының түрі бар да. Ошылардың 200-ке тегерегендейсінің ғана мамлекеттілі бар. Мамлекетті бар да. Бұл осы оңды қаталғандары мұна 200-ін тегерегенде. Ең біз ұшыл әр бір ушунча көп деген элдер ичинен мамлекет деңгээлге жеткени бул улуттун, этностун эң жогорку уюмдашкандыгы да. Ушу өз алдынча уюмдашуусун жеткен жогорку формасы мамлекеттүлүк болуш керек. Муну ошол мамлекеттүлүккө жеткен ар бир этностун мүчөсү аябай жакшы билиш керек дагы, мамлекеттүлүк ошол ар бир кишиге эркин болуш керек. Мисалы үчүн биз эгер мамлекеттүлүк жогото турган болсок, биздин тарыхыбызда бар мына быйыл 100 жылдыгын белгиледик үркүндө. Башка элдин алдында кандай гана жакшы эл болбосун калсак, сөзсүз алар экинчи тепкичтеги, экинчи сорттогу адамдар катары мамиле алгандыктан сөзсүз бир кезде ушул майда этностордун мамлекет жок этностордун укуктары тебеленет. Өз алдынча чыгып аракет кыла албай калышат. Ошондуктан жанагындай бир күндөгү кыргын сыяктуу көтөрүлүштөр, жаман окуялар кайталанып турат. Ал эми мамлекеттүлүккө ээ болгон эл, ал кандай гана деңгээлде болсун ушул улут өзүнүн ичинде улут талкалабайт, кырбайт, улуттулугун сактайт. Ошон үчүн мамлекеттүлүк бул өтө чоң сыймык болуш керек да. Жанагы өз бири бирин кырбайт, талкалабайт деген бул мындай укмуштуудай бир алты мыйзамдар менен жазылыш керек да, э? Ооба да. Ормонхандын тагдырын эми сиз жакшы изилдегендердесиз. Бул кишинин ушул кыргыз мамлекеттүүлүгүн түптөлүшүнө тийгизген таасири анан ошол жазып кеткен мамлекеттүүлүк жөнүндө мыйзамдары жөнүндө. Бизде кыргыз мына өзүңүз айтып кеткендей кыргыздардын мамлекеттүүлүгүн 2000 жылдан ашык мезгили бар деп айтып атпайсызбы? Бирок чын чындап келгенде бул мамлекеттүүлүк Кыргызстанда, кыргыздардагы ушу үзгүлтүксүз биринин артынан бири салттуулук уланган эмес, ортодо сөзсүз мамлекеттүүлүк токкаланган, башка элдердин кол астында калганбыз, чачырагабыз, кайра бириккенбиз, кайра мамлекет түптөгөнбүз. Мына ушундай деңгээлде ушул күнгө жеткенбиз да. Бирок ошол ушу 20-нчы кылымга чейинки кыргыздардын уюшкан мамлекеттүүлүк формасы бул көчмөн мамлекеттүүлүк болгон. Көчмөн мамлекеттүүлүгү жана жогоруда белгилегендей батыш стандартынан кескин айырмаланган өзүнүн боёгу менен. Боёгу менен дагы, ички түзүлүшү менен дагы. Мисалы үчүн жөнөкөй эле мисал катары карап көрөлү. Отурукташкан элдерде мамлекет түзүлгөндөн кийин ошол мамлекеттин башкаруучу аппараты болуп, анан жер жердеги адамдарды, букараларды башкарып турат да. Ошо жер жердеги адамдарды башкаруу үчүн аларды административдик аймактык ээликтерге бөлөт да. Мисалы үчүн район деп атабыз, мына бүгүнкү күндө область деген сыяктуу. Ал эми көчмөндөрдү мындай бөлүүгө, жер менен бөлүүгө мүмкүн эмес болгон. Анткени көчмөндөр малдыныгына карата жер которуп турушкан да. Мисалы үчүн бир жерде көчкөндөр экинчи жерге жер которгон. Ошондуктан ошол элдерди башкаруу боюнча жана уруулук форма сакталып калган да. Бизде уруулук десе, мисалы үчүн кыргыздардагы уруулук түшүнүк бүгүнкү күндө тээ алгачкы жамааттык коомдо уруулуктан кескин айырмаланат. Бул азыркы кыргыздардын уруулугу бул саясий бирикме катары. Ошол көчмөн мамлекеттүүлүгүнүн административдик бирдиги катары караш керек болчу да. Демек бул саясий позитивдүү эле караш керек. Саясий бирикме болгон. Саясий бирикме болгон. Анан ошондой мамлекеттүүлүктүн формасы боюнча айырмалангандыктан биз 20-нчы кылымга чейинки кыргыздар, мына сиз айтып аткан тетиги хун заманынан бери айттыңыз, азыр ошол хундардан берки кыргыздар 20-нчы кылымга чейин бүткүл мамлекеттүүлүк көчмөнчүлүк формасында келген. Ошол көчмөнчүлүктүн эң акыркы аракети ушу кыргыздардын өз алдынча мамлекет хандыгын түзөт. 19-нчы кылымдын ортосунда Орман Ниязбек уулу 1842 жылы мамлекет түзүп 13 жыл ушул кыргыздардын өз алдынчылыгын боюнча иш алып барган. Бирок ушул мезгилдеги тарыхый шартка карата Россия мамлекетинин басып алуулары менен Россия мамлекет маданияты көчмөндөрдү отурукташкан процесс өткөрдү. Кыргыздардын баягы көчмөнчүлүк формасы бузула баштады да. Ормондун эң акыркы көчмөн мамлекеттин курган адам катары Ормонханды айтыш керек. Андан кийин орустар келгенден кийин өзгөрүүлөр болду. 1867 жылы талаа укугу боюнча, талаа мыйзам боюнча жана волостук управо деп ошо орустардын административдик системасын киргизген. Мына ошондон баштап кыргыздар акырындык менен уруулук көчмөнчүлүк коомдон отурукташкан мамлекеттик этностук өттү дагы бирдике. Анан советтердин курамында биринчи жолу европалык типтеги отурукташкан элдердин мамлекетинин системасындагы мамлекеттүүлүк
24 жыл ээ болуп атпайбызбы? 24 жылдан баштап биз азыркы отурукташкан Европалык типтеги мамлекеттүүлүк деп айтсак болот. Ага чейинки биздин ата бабаларды курган мамлекет көчпөнчүлүк болгон. Алардын бирикмелери урулук бирикмелерден турган. Ошол акыркы көчпөнчүлүктүн мамлекеттин эң акыркысы Ормон Ниязбекулуна тиешелүү болот да. Биз эч качан унутпашыбыз керек биздин тарыхта маданий өзгөчөлүктөр болгондугун. Анан биз түз эле ушул отурукташкан азыркыдай жакшы заманга түз эле келген жокпуз. Биз ошол көптөгөн маданияттан аралашып келип туруп, анан азыркы мезгил өткөнүбүздү билишибиз керек. Мамлекеттүүлүк жөнүндө сөз кылганда сөз бабалардын мамлекеттерин айтыш керек. Мисалы үчүн өзүңүз билебиз, 9-чу кылым ортосунда 840-чы жылдан баштап 10-чу кылым башына чейин 923-чү жылдарга чейин Улуу Кыргыз дөөлөтү деп каганатты өзгөчө белгилейбиз. Анткени бул ошол көчмөн кыргыздардын Борбор Азиядагы эң зор аймакка саясий үстөмдүгүн орношу болгон. Алар жалаң эле кыргыз эмес, ошо Борбордук Азиядагы бүткүл көчмөн элдердин үстүнөн бийлик жүргүзгөнгө жетише алган. Мына ошол эң жогорку чеги да. Ошондон баштап анан мына бүгүнкү күндө азыр жанагы дүйнөдөгү болгон 200 жакын калктын бири болуп Бириккен Улуттар Уюмунда кыргыз мамлекети өз алдынча суверендүү мамлекет болуп турганбыз. Бул бизге чоң сыймык жаратыш керек да. Ата бабалардын жасаган эмгеги. Бул ата бабалардын жанагындай үмүтү, максаты ишке ашкандыгын айтсак болот да, ошо көп элдердин катарында турганыбыз да. Мен ушу мындай такташтырып айтканда, эми Ормон хандын өз кезегинде ошол мамлекет үчүн жасаган жана мыйзамдарынын кайсы бирин азыр сиз мындай иликтеп илимий жактан да карап көрүп туруп бүгүнкү күнгө мындай шериптеш экенин байкайсыз? Биз эми билебиз, 19-чу кылымда кыргыздарда баягы жазма маданият массага тараган эмес, эми жазуу болгон, жанагындай окуган адамдар болгон, араб графикасын колдонушкан 19-чу кылымда кыргыздар. Бирок массалык азыркы деңгээлдегидей жанагындай сабатсыздык эми болгон эмес да, тиги сабаттуулук болгон эмес да. Ошондуктан көптөгөн материалдар бизге ооз эки гана түрүндө жетти дагы жазуу түрүндө жетпей калды. Бирок ошого карабастан Ормон хандын мыйзамдары жөнүндө, Ормон хан жөнүндөгү, анын мамлекет жөнүндөгү маалыматтар өтө кенен. Ормон хан өзүнүн мезгилинде ушул атайын ушул мамлекеттүүлүк жөнүндө, анан руханий дөөлөт жөнүндө атайын китеп жаздырган экен, Жоопнама деген. Ал китепти Белек Солтунаев колдонгон экен, биздин биринчи алгачкы тарыхчыбыз. Кийин ал китептин тагдыры эмне болгону белгисиз. Менин билишимче ал кишиден да ушу кийинки алган кишилер болгон. Акыры ушу 70-чи жылдарда бул китептин кол жазма жок болгонуна мен көзүм жеткен. Биз анткени изилдегенбиз академиядагы Илимдер академиясынын кызматкерлери менен. Мына ушул Жоопнамадан тартып анан 32 сан жыраалык маалыматтар боюнча Ормон хандын мыйзамдары жөнүндө бизге маалыматтар бар. Ормон хандын негизги мыйзамдарын элдин оозунда Ормон оку деген ат менен калган. Ормон оку деген сөз бул Ормон хандын мыйзамдары. Ормон хан ошол биринчи курултай өткөрүп мамлекеттүүлүктү жарыялагандан кийин атайын мыйзамдарды алып чыккан. Бул мыйзамдар негизги ошол көчмөн кыргыздардын коомундагы негизги аткарыла турган иштер болгон да. Мисалы үчүн эми бизге 19-чу кылымда кыргыздар менен азыркы кыргыздардын ортосунда айырмачылык чоң да. Көчмөнчүлүк менен азыркы кыргыздардын жашоо шарттары башкача да. Бирок ошого карабастан ал баалуулугун бүгүнкүгө чейин жоготкон жок. Мисалы үчүн Ормон ошо бийликке келгенден кийин эң биринчиликтен ошол маалдагы көчмөнчүлүктө эң чоң оору болгон оорулук токтосун деген. Оорулук. Оорулук. Оорулуу. Мисалы үчүн чидер салып тушалган ат болбосун, баар мал кенен болсун, оору болсо 9 айып деп атайын айып салынган. Оорулукка. Андан тышкары мына бүгүн деле бүгүнкү тил менен айтканда коррупция экен да. Оорулук да эми. Анан коррупциялуу эми бийликтеги кишилердин акырын өзүнүн мүмкүнчүлүгүнөн пайдаланып материалдык байлык топтоп алса да. Андан тышкары экинчи бир чоң маселе бүгүнкү күнгө чейин келе атат, калыңы бар кызды ала качуу маселесин. Эгер калыңы бар кыз ала качылса, бул өтө чоң айыпталган, жазаланган. Ушу Ормондун мыйзамдары боюнча калыңы бар кызды алууда 9 айып деген тартуу менен кызда өзүнүн катыштыруусу менен аныкташкан. Демек кыз баланын аял кишиге болгон укук укуктук жагынан коргонберген. Мына бүгүнкү күнгө чейин ушул маселени азыр көтөрүп атпайбызбы? Жанагы кыздарды ала качуу деген бул жорунсуз жок деп. А кээ бирөөлөр айтат,
Кыз алага чыгып кыргыздардын салты жок, бул эч кандай салт эмес. Ошо ормондо мезгилдетип салынып, калыңы бар кызды алага чыкканга жазаланган. Ал кыз алага чыгып деген каяктан салт болду? Бул мындай болду. Совет маалында кыргыздардын урулук түшүнүктөрү феодалдык, жаман баягы эски салт катары каралып, кыздарды калыңдап бербегиле деген талап чыккан. Анан кыргыздар баягы ошол тартипке ылайыкты орустардын салты менен комсомолдук той берүү деген свадьба деген чыгарышкан, бирок кыргыздын баарын алып кете алган жок да. Анан алар ошол калыңдаштыкты дегенден корккондуктан менин кызым алага чыгып кетти деген шылтоо менен жанагындай баягы элет жерлеринде ушул сөз тарап кеткен да. Бул болсо бул кыз алага чыгып деген салт эмес эч качан. Бул Ормонкандын мезгилинде деле, андан мурун дагы калыңды кызды алага чыгып, бул капкалы шаарды бузганга барабар деген кыргыздын макалы дагы бар. Мындай тереңдеп айтса, бул аял кишинин өтө маанилүү экендиги кыргыздарда. Аял кишинин укугун мына бүгүн да коргоп атабыз. Азыр да кыз алага чыгууга каршы мына биздин депутаттар. Кийинки мыйзамы? Андан кийинки мыйзамы боюнча, мисалы үчүн элдерди бириктирүү боюнча мыйзам болгон. Ошол мисалы үчүн жана уруулук бирикмелери анын маалда азыркыдай район жок да, ар ким уруу болуп жүргөндө ошол уруу башчылары менен өз алдынча ар ким өзү каалагандай иштөө эмес, а кеңешип уруулук уруулардын бириктирүү максатында колдонгон закон болгон. Бул уруулук бириктирүү негизинен баягы көчмөн кыргыздарды бириктириш керек болгон саясий жактан. Мына ушул максатта уруулардын биригиши үчүн атайын уруулук кеңештер түзгөн, кеңештер болгон. Андан тышкары кеңештерге шайланган анан ошол эми ар бир уруунун өкүлү кеңешке келип катышып мамлекетте боло турган жанагы чарбалык иштен баштап саясий иштердин чечишкен. Ким каякка көчүш керек дегенден баштап, кайсы жерден кандай жөө келсе тосот дегенге чейинки маселе каралганда, андан тышкары дагы бир чоң мыйзамы болгон бул мамлекетке мүнөздүү нерсе башка мамлекеттер менен байланыш жүргүзүү. Мисалы үчүн бизде азыр тышкы иштер дипломатия, да, дипломатия же болбосо тышкы иштер саясаты деп коебуз. Ушул боюнча ал өзүнүн Байсерке деген жантай ургунан чыккан, андан башка дагы Саза деген жигит, эки жигити негизги ушул дипломатиялык иштердин милдетин аткарган. Ошол эле маалда мурунку Кокон хандыгы менен Россия менен жанагыдай мүнөзү менен дипломат болгон экен да. Жок, ал киши ал жанагыдай деп, ал өтө мындай ал киши жөнүндө баягы легендалык түрдө айтып атат да. Саза өтө өткүр киши болгон, Ормон кандай аткарса ошол формада жеткиргенге аракет кылган, өтө так аткаруучу болгон да. Анан Байсерке деген адам болгон. Бул ошол маалдагы Россия, Кытай, Кокон, анан Кытайдын чыгыш жагы Сизянда өз алдынча аракет кылып аткан болчу ушул маалда. Ошолор менен эл аралык, анан бияк казак туугандар менен мамилелер жүргүзгөн атайын. Ошол эле кезде Кытай менен Кытайдын дагы Синьцзян менен өзгөчө мамиле кылышкан. Мына ушундай тышкы саясат боюнча дагы мыйзамдар болгон. Маданият, анан сабаттуулук жөнүндө андан кийин эң туура айтасыз, мына Ормондун да бир ушул Ормон окуудагы эң бир чоң окуу балдарды окутуу деген маселе аябаганда көтөрүлгөн. Сабаттуулук жөнүндө Ормондун өзүнүн айткан сөзү деп Осмонал Сыдыктын айтып кеткен, жазып кеткен китебинде маалымат бар. Орман биздин заман менен жанагындай караңгылык биздин заман менен кетет, эми бизден кийинки балдарга сөз сабаттуулук керек деп Намангандан молдолдуруп балдарды окутканга аракет кылдырган. Ошол окууну өтө эме алган. Андан башка ушул өнөрпоздорду топтоп тебирегине өнөрпоздорду ошол эл алдында жанагындай мамлекеттик иштерге тартууга да аракет кылгандыгы билинип турат. Өнөрпоздорду болгондо Манасчылардан баштап. Ооба, Манасчы, мына азыркы улуу Манасчы Сагынбай Орозбаковдун атасы Орозбакты Ормон атайын алып келип, аны кернейчи кылып жүргөн. Азыркы биз Симонтон жүргөн кыргыз улутунун маданиятынын негиздөөчүлөрүнүн бири деген Мураталы Күрөңкеевдин атасы Күрөңкеев Ормонго кызмат кылган. Тоголук Молдо чоң атабыздын Музаке деген бабасы дагы чоң комузчу болуп ушул Ормон тегерегинде жүргөн өрт сүгүүчүлөрдүн баарын чогулткан экен. Мына ошондой кылып ушулар аркылуу анан эмес анын жанында өзүнүн жакын туугандары көз ачык Олия Калыгул бабабыз дагы ушул Ормон жанында болгон ушул сыяктуу адамдар топтоп ошолор аркылуу жана мамлекеттик идеяны таратууга аракет кылса керек да. Мына ушул сыяктуу Ормондун аткарган иштери Ормон окуу деген ат менен ооз эки түрүндө Ормон окуу деп аталат. Мындай бир суроо берейинби, ушул Ормон окууну эми ал тиги ушул тейинче калды, анан мындай дебей ушуну бир жакшы китеп кылып чыгарып
Анан ушу мектептерге же болбосо жалпы окуучулар үчүн таратса болобу? Албетте, бул жакшы идеялар эч качан өлбөйт, түбөлүк болот, тараса болот. Бирок эми бул жерде эскерилип турган нерсе ошо 19-кылымдагы көчмөнчүлүктүн базасына негизделген көп маселелер бүгүнкү күндө кичине артта калып баратат да, мындай коомдон колдорунан чыгып баратат да. Бизде өксүк мына ошондой болуп атпайбы? Биз таарынабыз. Кыргыздар салтын унутуп баратат деп. Анткени биздин бүткүл салттар, салт деген бир жылда пайда болбойт, миң деген 500 жылдарда калыптанат да салт. Ошол бизди кыргыз элинин бүт салты көчмөнчүлүктө пайда болгон азыркы салттар. Анан алар акырында азыр отукташканга өтүп өзгөрүп өзүнүн ийкемдүүлүгүн менен башка салтка өтүп атат да. Мисалы үчүн жөнөкөй эле биз эмне деп сыймыктанабыз? Кыргыздар эң меймандос деп сыймыктанабыз, э? Меймандос болгону конок келсе үйүңө өзүң жебеген тамагыңды берип, төшөгүңү салып жаткырып, малыңды союп берип, анан коноктору азык кылып узатышсың да. Анткени бул көчмөн заманда эч кандай кафе, ресторан, конок үй деген болгон эмес. Ар бир киши көчөгө жолго чыкканда башка жерден өзүнүн ошондой тосолорун билгендиктен бул ар бир адамга милдеттүү түрдө конокто болгон да. Эми мына бүгүн биз меймандос болгон менен элестетип көрүңүз да, бүгүн туристтер агылып келип атат. Ар бир туристке эле бекер тамак берип, бекер үйгө жаткызып, бекер жасатып берсең бул кыргыз меймандос экендиги менен бүгүнкү талабына жооп бербейт да. Бүгүн жанагы рыноктук экономиканын шартына мына бизге келген туристтерден болушунча жакшы эмелерди, кызматтарды көрсөтүшөт дагы калышат. Бул кыргыздардын меймандос болбой калгандыгына эмес, мезгилдин талабы ошого өзгөрүп атат да. Мына ушул сыяктуу бирок өзгөрбөгөн нерселер бар да. Өзгөрбөгөн нерселер бар, аларды албетте алса болот. Мен айтат элем, ошол Ормонхандын мезгилинен бери кыргыздардын арасы эл оосунда сакталып калган педагогикалык, этно педагогикалык ой жүгүртүүлөрүн сактап алып, ошону улантса болот. Бул жөнүндө илимде иштелип атат. Этно педагогика деген атайын тармак бар. Ушуну алып барып иштеп аткан адамдар дагы бар, иштеп аткан адистер. Эми ошону кененирээк таратып, ошо этно педагогиканы мурун кандай болсо дагы ошондой кылбай, а бүгүнкү коомго ылайыктап колдонуш керек да. Бүгүнкү мисалы ошол көчмөндөрдүн маданиятында мыктыларын кадырлаган да, ошол эле өнөрпоздорду мыктыларын кадырлаган, аларга ат мингизген, тон жабышкан дегендей, туурабы? Бүгүн аны андан ары да өркүндөтүп жасаса болот да, туурабы? Ооба, эми коомдогу мыктылар деген болот, түшүнүк бар. Биз баягы саясий элита деп коебуз, баягы белгилүү адамдар же болбосо саясий элита өнөрдүн кишилери жөнүндө маданий элита деп коебуз. Маданиятта деле ошо илимдин деле элитасы бар да, ар бир нерсенин. Ошондой адамдар бүгүн деле сый ургалдарга ээ да. Биз аны такыр унуткан жокпуз, сыйлашат. Мисалы үчүн эл баатырлар деген адабияттын тиги мүчөлөрүнө ар бир жерден сый көрсөтөт да. Бул бизден салттан келаткан, жана сиз айтып аткан эски салт менен азыркынын кошулушу да. Дагы бир суроо бергим келип атат. Ошол кезде баатырлар, элдин баатырлары мындай баатырлар деген атка көчмөндүүлүктүн дагы бир шартында, ошол эле учурда элдин алдында баатыр деген шартка татыктуу болгон болуп жашаганга аракеттенишкен да. Бул эми албетте баатыр дегенден кийин муну негизи мамлекет эле эмес, жалпы эл бериш керек, эл баалап ошону сыйлаш керек да баатыр дегенде. Антип келсе мисалы үчүн жөн эле кагаз үчүндө баатыр деп жазып коюп, анан ал элдин астында эч кандай кадырга ээ болбосо ал кандай баатыр болот? Бизде баягы кээ бир мезгилдерде бир кемчиликтер менен бир татыксыз адамдарга балким ушундай наам берип, анан элдин арасында анча кадыры болбой калышы мүмкүн. Бирок бүгүнкү күндө эле ошо баатырга дегенге татыган адамды эл сыйлаш керек. Анткени баатыр болуш үчүн элге белгилүү болот да, жок дегенде таанымал болуш керек бери болгондо эле. Дипломатиясына келсек, Ормоновдун Кенен Сары менен мамилесин эң өзгөчөлүктүү, омуктуу жери. Кенен Сары Касымовдун тарыхтагы орду кыргыз тарыхында. Биз ушул күнгө чейин кыргыз тарыхчыларынын ичинде жакшы мындай каралып изилденбей келе атат да. Себеби дегенде боордош казак элдер ушу Кенен Сары Касымовду улуттук баатыр катары, казактардын эркиндигине мындай күрөшкөн адам катары баа берип, анан ал кыргыздардан келип өлүп калган, кыргыздар ошо казактардын эркиндиги үчүн күрөшкөн баатырын өлтүрүп койгон деген сыяктуу бир идеялары менен ушул күнгө чейин таратып жүрүшөт. Бирок кыргыздар эмнегедир унчугушпайт да. Чын чынына келгенде тарыхый фактылар толугу менен турат. Кенен Сары Касымов жөнүндө орустар аябагандай сонун документтер жыйнаган. Андан тышкары Кенен Сарынын өзүн Касымовдун ошол чогуу жүргөн адамдарын эскерүүлөр, андан тышкары Кенен Сары Касымовдун балдарын эскерүүсү бар да, сакталып бизге жетти. Мына ошол
тарыхый фактыларды карасак, Кененсары Касымов адегенде тетиги азыркы мына Түндүк Казакстан аркы деп коебуз, Түндүк Казакстан тарапта, Көкчөтөв азыркы Астана тарапта, Акмолон тарапта ошо орустарга каршы көтөрүлгөн үчүн, ошо орустарга каршы көтөрүлүп, казактарды кошпой өзүнчө хандык түзүп, ошо хандыкты жарыялаган, андан кийин ошо орус аскери менен согушуп, бирок орустардын аскерине күч келбегендиктен ал чегинүүгө качууга аргасыз болгон. Адегенде орустар кысып келгенден кийин орустарга кошулуп эле улуу жүз казактарына келген. Улуу жүз казактар мына бизге чектеш, азыркы Талдыкорган Талдыкоргондон баштап Алматы областы, Жамбыл, Чимкентке чейинки жерди ээлеп турушкан кыргыздарга чектеш жагы да. Мына ушул жерге келгенде ал орустардан негизинен толук көз жеткен ал жетпей алганда, анан Кененсарынын дагы маалыматы бар, ушу Иленин боюна келип, Кытай бийлигине кат жөнөтүп, мен силердин колдооңорго муктажмын, мен ушу силердин колдооңор менен силердин саясатка баш ийип жашагым келет деп. Бирок кытайлыктардан жооп келбей болгондон кийин анын баласы да жазып атат. Бул улуу жүздөгү дуулат чапыраштыны баш ийдирип, ал маалда орустарга кошулуп элек болчу, анан ушул жерди ээлеп туруп, анан кошулуп жаткан кыргызды басып туруп, мен ушул жерди кыргызды басып алып, ушул жерге мамлекет ушул жерге башкарып жатам, бийлик курам деп келген. Ал эч кандай кыргыздарга орустар үчүн эркиндикке чыгалы деп келген эмес. Мына ушуну эмнегедир мындай баа берилбейт да, кыргыздарга ал баскынчы катары келген. Кыргыздарды ал эсептеген эмес, басып алып туруп, ушул жерге мамлекет куруп, бийлик курам деп келген. Ошол себептен ал орманга киши жиберип атат. Биринчи эле орманга жиберген жок, 45-жылы тиги Эле боюнан келип, Кара Тоонун тушуна келип токтоду дейт. Ушул Кара Тоонун тушуна келгенден кийин кыргыздарга биринчи жортул жазады. Биринчи жортул эле Таластын оозуна келип, азыркы мына Казакстан тарапка өтүп кетти. Биздин жер болчу тарыхта Меркенин ар жагы Кулан деп коет, Улуу Көй. Ушул жерде Кара Кыштак деген жерде куш чоорусу кыштачы, ошо кушчулардын бир көйнүн баласы Калча би өзүнүн уруусу менен күздүн күнү экен ачтыкты кырманга басып аткан жеринен ошол жерден кол салып Калча согушуп жеңилип калып, Калчаны баш кылып көптөгөн кушчуну кыргыздарды колго түшүрүп кеткен. Калча баатырларды кордоп алып кеткен да, колго түшүрүп кадимкидей эле басып алып анан байлап кеткен да эми. Анан ошо Калчаны колго түшүрүп кеткенден кийин 45-жылы 46-жылы орманга киши жиберип атат да, мен сага келип атам, сен мага кошул, баш ий, мына сен менден мындай шек албаш үчүн мен кыргыздарга жакшы мамиле кылам деп туруп, анан Калчаны бошоттум деген сөзү бар да, каты бар да, маалыматы бар да, Калча үйдө кушчу Калчаны, бир көйнүн баласы Калчаны бошоттум деп. Бирок ал орманга киши жибергенде ал ультиматум менен жиберип атат, сен бийликти бересиң баш ээсин деп. Ал эми өзүңүз билесиз, 42-жылы жаңгыдан эле Кокон хандыгын бул жерден сүрүп чыгып, Ысык Көлүн айласын бошотуп, анан өз алдынча кыргыздар хандык түзүп атса, Орманхан дагы ал мисалы үчүн кыргыздардын эркиндигин бергиси келген эмес да, кыргыз эркиндигин сактаганга аракет кылган кыргыз бийлери менен биринчи кеңеш болгон экен, Ысык Көлдүн аксуусунда болгон экен. Ошол аксууда кыргыздар чечим чыгарган, казактар менен тынч жашайлы, болбосо такыр болбосо күрөшөбүз, бийликти бербейбиз деп. Бул 46-жылы окуя болгон. 46-жылы кыргыздарга келгенде саны, Кененсарынын аскеринин саны бир 10 000 адам тегерегинде болуп, анан кыргыздардын бул жердеги Солтоо Сарбагыш уруулары менен катуу согушкандан кийин чоң жеңишке жетишкен эмес. Ал кайтып кетүүгө аргасыз болгон. Мына ошондой Кененсары кыргыз сагы кылбасам, мен силерди тукум курат кылам деп, кийинки жылы атайын даярдап 25 000 ашык аскер менен 47-жылы жазында, апрель айында баштап кол салган. Бул жөнүндө ошо Кененсарынын кол астында жүргөн орус туткундары да болгон, ошолордун да эскерүүсү бар. Келгенде ал адегенде ушул Солтоо менен Сарбагыштан баштаган, Сарбагыштын тын айрыгынан баштап, анан Солтоо менен Сарбагышты талкалап, бул жердеги Бишкектин, өзүңүздөр билесиңер, түштүк тарабындагы Солтоо уруусунун атактуу башкаруучулар бийлери Эшкожо менен Канайдын көрүшүүн бустуруп сөөгүн чачтырган, арбагын, кыргыздын арбагын коротон деп, кыргыздардын аялдарын боюнда аялдарын ичин жарып, балдарын кереги келдирип, кыргыздын тукуму курутуп болот деп ушундай катуу согуштарды баштагандыктан кыргыздар ага каршы согушууга аргасыз болгон. Анан Орман ушул кыргыздарды баштап кыргыздардын эркиндигин сактап калды. Эгерде Кененсары Касымов басып алган, жок дегенде азыркы Чүй область деген жер Казакстанга өтүп кетмек толугу менен. Ошого карабай Орман окууда жанагындай чоң дипломатиялык элдер менен мындай жанаша жашоону шумдуктуудай белгиленген экен. Кийинки суроону мындай да эми,
Биз тарыхты тарыхта майда нерсе жок деп өзүңүз жакшы билесиз. 1917 жылдагы революция. Владимир Ильич Ленин. Сиз өкөбүз тарых факультетинде окуганбыз. Кыргыздар үчүн чынчынында чоң роль ойногон, туурабы? Албетте, албетте. Мына быйыл биз анын 100 жылдыгын белгилейбиз. Ошол эле учурда кыргыз мамлекеттүүлүгү 24 жылы Абдыкерим Сыдыков менен Орозбеков анан Жусуп Абдрахмановду жиберип эле Абдыкерим Сыдыков ушунчалык мындай кандай десем ушунчалык орус тилди да кыргыз тилди да шумдуктуудай билген саясатты мыкты өздөштүргөн ошого карабай баягы Керенский тараптагылар муну көп жакындаттырбай көп нерсеге телеграмма менен гана Кара Кыргыз автономиялуу областын түзүп койгон абдан билгичтиги менен. Мамлекеттин эми ушул Советтер Союзунан баштадык. Революция кыргыздар үчүн негизги берген биз үчүн жанагы олжосу эмне болду? Эң чоң олжосу катары азыркы биздин өз алдынча мамлекет болуп турганыбызды айтсак болот да, бул эң башкысы. Бирок мына быйыл өзүңүз айткандай Россиядагы революциянын падышалык бийликтин кулатканлыгынын 100 жылдыгы келатат. Эми көпчүлүктөрдө биз кыргыздарга бул революция тагдырдын буйругу, ушул тагдырга жараша кыргыздардын тагдырын аябагандай чоң бурулуш жасап оң жагына алып кеткен окуя болгон. Бирок чынын айтканда бул революцияга баа бергенде мындай караш керек да, бир эки жактуу карабасак бир беткей эле революция ушу бизди куткарды деп эле баягы жалаң эле революцияны мактай бергенден дагы мындай болуш керек да. Бул революция Россиянын борбору Санкт-Петербургда болду. Анын максаты ушу кыргыздарды падышалык Россия коюп ийген Кытайга коюп ийген кыргыздарды кайтарып келе эле ошон үчүн падышаны бийликтен алалы деген жок. Ал жерде саясий күрөш болуп атты. Алар кыргыздар бар беле жок беле эч алар чоң бүтүндөй Европага масштаб калып келет. Аларга баарыбир болгону бийлик ички бийликтин натыйжасында падышалык бийликти кулатышты дагы революция жасашты. Анан кийин бийликке большевиктер келди. Бул эми эч мындай кыргыздарга максат кылган эмес, өз алдынча ошол окуя ушул Россияда окуя кыргыздар үчүн пайда берди. Себебинде анын астында 16 жылы кыргыздар орус бийлигине каршы көтөрүлүп орустардын талкаланып Кытайга качып кеткен болчу. Ал эми падышалык бийликтин кыйрашы ошол жазалап аткан бийликтин жоголушу кыргыздардын жерине кайтып келип кайрадан өз жерин мекендеп калганына шарт түшүп берди. Бул биринчиден, бул эки жактуу да, бул эми атайын кыргыздар үчүн жасалбаса да, бирок тагдыр ошол окуя Россиянын ичинде болот деген кыргыздарга жакшы маанайды берди да. Анан экинчиден Советтер Союзунда түзүлгөндөн кийин, советтик система түзүлгөндөн кийин лениндик саясатты кийин Сталин улантыштады. Ар бир Россиядагы улуттарга улуттук чек ара анан мамлекеттүүлүк жөнүндө сөз болду да. Жана Лениндин улут саясаты. Ошол саясатка байланыштуу биздин аталарыбыздын дагы ишмердүүлүгү моюн калышыбыз керек. Бул жерде кыймылдабай жатып алганда деле болмок эмес. Ошол жерде Абдыкерим Сыдык башында турган жоон топ кыргыздын өкүлдөрү, белгилүү аталарыбыз Баян Секеев, Жусуп Абдрахманов, Ишеналарбаев жана башка толтуруу адамдарыбыз ошол маалды аракет кылышты дагы, анан жанагындай автономияга ээ болдук. Кыргыз мамлекеттүүлүгүнө акыры 36 жылы өзүнчө кыргыз республикасына чейин жеттик да. Мунун өзү бизде жанагы көп кылымдар эңсеп келген өз алдынча мамлекеттүүлүктүн алгачкы тепкичин түшүп берди десек болот. Тагдыр дагы тагдырдын буйругуна жараша 91 жылы Советтер Союзу кулаганда биз ошол системанын негизинде автоматтуу түрдө эгемендүү өз алдынча мамлекет болуп калдык. Биз ушул баалуулукту, эгемендүүлүктү ар бир кыргыз өзүнүн ата энесин, баласын кандай жакшы көрсө ошондой түшүнүш керек да, аны сакташ керек да. Анан болбогон жанагы саясий бийлик талашып мамлекетти сатып ийем жок кылам деген бул кыргыз тарыхында көп болгон. Мындай кыргыз мамлекети кулаганда ушундай кыргыздар мамлекеттүүлүк кызыкчылыктар сатып ийгенде мамлекеттүүлүктүн баалуулук түшүнбөгөндүктөн болот да. Ошону сакташыбыз керек негизи. Советтик жана системанын бизге берген баалуулугу биз үчүн өз алдынча азыр мамлекет болуп калганыбызды да. Ушу мына 25 жыл болду быйыл. Ушул 25 жылдын ичинде кыргыздар шумдуктуудай бир драматургиялык тарыхтарды башынан өткөрдү. Мисалы кыргыздардын тарыхында болбогон, эми азыр орой айтсак балким таарынып калышар, хандар чыгып кетти өлкөдөн, туурабы? Эл жаш балдар өлдү,
ошол ата бейитте туруп антка турушту, анттын бирөөсү аткарыла элек азыркыга чейин. Мына ушундай учурда мамлекеттүүлүктүн тирегине мындай билинбеген соккурулуп атат деп ойлойсузбу? Мындай биэсин айтканда, кыргыздар кыргыз эли улут катары, эл катары өз алдынча өзүбүздү өзүбүз башкарган эмеспиз. Канча кылымдар бою келгенбиз. Мисалы үчүн мына акыркы аракет Ормонхандыкы дедик, 19-чу кылым ортосунан болгон 13 жыл аракеттеген, 13 жылдан кайра башка эл келди, орустар келип басып алды, кайрадан орустардын кол астында калдык. Андан мурун жоңгорлор менен канча кылым согушуп жүрдүк. Башкача айтканда кыргыздар өзүбүздүн жанагындай өз алдынча башкарууну бир топ кылымдар унутканбыз. Анан ушу өз алдынча болуп мына жалаң кыргыз эли баардык мамлекеттик жоопкерчиликти моюнга алып азыр мына 25 жыл жашап атабыз. Бул 25 жыл мамлекет түптөн чөйрөтө элек кичинекей убакыт. Баары эле зымга тискенде баштаган эле тим эле баары сонун болуп кетпейт. Жанагы эми дагы эле жүрө берекпи дагы кичинекей эле убакыт. Биздин эмечи башкаруучулардын тышка качып кеткени мунун баары тең ушул биздики сабак болуп атат. Себеби дегенде бул көч акырын бара бара түзөлөт деп биз калыптануу процессинде өтүпбүз, биз калыптанабыз мамлекет катары. Эми бул жерде мындай да, биздин кошунулар Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан, Түркмөнстөн караганда биздин тарыхта чоң сабак болуп атат да. Өзгөрүүлөр башка жактан салыштырганда тигилерде баягы мурунку эски баягы диктаттык бир партиялык же болбосо бир диктаттык саясат системтик кылса бизде көп саясий жактуулук түзүлгөн мамлекет түтөлүп атат да. Бул бизге сабак болуп келатат. Эгер ушул бойдон калыптанып калсак, биз ушу Орто Азиядагы эң алдыңкы өнүккөн өлкөлөрдөн болобуз деп мен толук ишенем. Бирок кайсы гана жанагы сөзүңүз жакты, балага дагы, небереге дагы ушул мамлекет эң негизги нерсе экенин биз жана таш катамга баскандай куюшубуз керек болуп атат да. А биздин мисалы азыр эми көп эле шайлоолор болуп атат, референдумдар болуп атат, кайсы бир жерде мыкты сөздөр трибунадан бир дагы мамлекет бул чоң сыймык экенин, мамлекет бул дайыма биздин олжообуз экендиги айтылбай турат да. Эмне кылыш керек? Бул эми биздин биринчиден саясий лидерлерден жанагы илимдин илимдеги ири окумуштуулардан болуш керек. Анткени коомду алдыңкы катмар окумуш интеллигенциянын алдыңкы өкүлдөрү мына жазуучу анан тиги окумуштуулар баш болгон интеллигенциянын алдыңкы өкүлдөрү анан саясий лидерлер баштайт да, тарбиялайт. Биз коомду тарбиялаганда биз муну жакшы түшүнүшүбүз керек. Ушуну муну атайын пропаганда жана үгүт насыят катары таратыш керек. Бирок бул жерде мен айтат элем, жана бизде баары кандайдыр деңгээлде болбосун мекенчилдик деген саясат бар, мекенди сүйүү деген бар, мектептерден башталат. Мекенди сүйүү деген бул мамлекет сүйүү деген ошол. Мекенибиз биздин мамлекеттибиз, мына ошондон башталат да. Бирок муну сиз айткандай конкреттештирип, сиз ошону каалап атасыз да, конкреттештирип баягы деталдаштырып туруп аны үйрөтсө, бул андай кылса да болот болчу. Бирок биздин аң сезим интеллигенциядагы жаңадан келе атат да. Жок, эми интеллигенцияны жараткан коомдун өзү жок болуп кетти. Коом жок болгон жок турат азыр бизде коом. Жок, эми биз интеллигенцияны Советтер Союзу жараткан. Азыр эми кана интеллигенция унчукпайт, жүрөгүнүн үшүн алып койгон. Анткени 37 жыл коркок коркок эч жак баш кухняларда отуруп алып жазышат, сүйлөшөт, аябай акылдуу, бирок эшикке чыгып бир нерсе жасай албайт. Баатырлар болсо бир чыкты да өлүп, жаш балдар тынышты. Мына мен ушундай мисалды айтып атам да, тарых мисалдар менен айтылат да. Эми эмне интеллигенциянын өзүн жараткан коом жок? Жок, ал андай эмес. Коом азыр жашап атат. Интеллигенция мисалы үчүн совет коомунда тарбиялангандар интеллигенцияны эски картайган мууну деп айтсак болот. А жаштарды азыр мына жаштардан чыккан көптөгөн адамдар чыгып атпайбы? Азыр тиги биз даже сыймыктанып атпайбыз башка элдерге кыргыздарды таанытып тиги туусун желбиретип атат деп. Анын баардыгын ушул суверенди Кыргызстан жаратты. Ошол мисалы үчүн жөнөкөй эле мисалга айткым келет, Кайрат Биримбердиевди айткым келет, Россиядан Кремлдердин сарайынан ырдап атканы Кыргызстан атынан. Муну Совет өкмөтү даярдаган жок. Муну эми Кремлдин сарайына мен да сыймыктанам. Көчмөндөрдүн оюну менен, Кайрат менен, жанагы балбан кызыбыз менен мен да аябай сыймыктанам. Бирок Кремлдин сарайында советтердин учурунда Болот Байкедар деген бир сарайжем дагы бийлеген, жана башка. Бирок биз бүгүнкү күн менен жашап атабыз да. Бүгүнкү күн ошол күндөрдөн
кайсы бир жактары менен өзгөчө болуш керек да? Албетте, коом деген бир орунда турбайт, алдыга өнүгүш керек сөзсүз түрдө. Мисалы үчүн ушул коом болгондон кийин, эл болгондон кийин, элдин арасынан чыгат. Сиз айткандай, жанагы мектептик программалардан баштап, анан жогорку окуу жайларында дагы ушу мекенчилдикти, өзгөчө мамлекеттүүлүктүн тарыхын, мамлекеттүүлүгүн баалуулуктар деген бир атайын идеяларды ишке ашырыш керек, бул сөзсүз керек. Муну уюштурулган түрдө айтылбаса, иштебесе болбойт. Муну элге тең калың катмар аркылуу жеткириш керек. Ар бир адам ушу мамлекети менен сыймыктанганда болуш керек. Бирок таптакыр эле мындай азыр иш жүрбөй жатып алды дегенден алысмын, кандайдыр деңгээлде жүрүп атат. Бар. Тарых илимин мындай бир жүрүшү, мындай орус мамлекетин азыр карасаңыз, улам тарых илимин тарыхый укмуштуудай сериалдарды тартып атышат. Бир да жерине мындай актактарын койбойчу, туурасын туура тартып, ушундай жерге келгенде тарых илиминин эмнеси чабал болуп атат? Бизде өзү тарыхты илим катары изилдөөгө мамлекет көп көңүл бөлбөй калды. Чын айтканда, тарых деген бул өзү саясий илим. Эгерде тарых болбосо, саясаттагылар көпкө чейин тура албайт. Мыкты саясатчы тарыхка таяныш керек. Бирок бизде мындай болот да, мына Калпаевбай эле өткөн жылды тарых, маданият тарыхчылы деп жарыяладык. Бир жылда тарых жазылып бүтпөйт да. Мисалы үчүн, бир жылда тарых изилдеп анан бүтүрүп анан жыйнап кой деген сөз болбой, анын сөзү да. Тарых деген ошо канчалык мамлекеттүүлүк бар, ошол мезгилде аягына чейин тарых изилденип туруш керек да. Бизге тарыхка ушундай көңүл азыраак бөлүнгөндүктөн, тарыхка изилдөөгө каражат азыраак, анан аны каражат берип коюп эле сураш да керек да. Сураган киши жок, эмне кылып атасың деп тескериш керек да. Ушундай кылып мамлекет тарабынан иш алып жүрүнсө, тарых аста жылат эле да. Азыр тарыхтын жанагы изилдеген илим посттордун акыбалы начарлагандыктан, тарыхты сырттан келип башка тарыхчы эмес адамдар келип ошо элге биз мына тарых деген ушундай, тарых мына момундай деп элге аябай жарыялап атышат дагы, алар элдин башын айландырып бүттү. Азыр карапайым элден сурасаңыз, карапайым эл тигинин айтканда ишенет, мунун айтканда ишенет. Бир строительдер келтирип туруп улуу кыргызга канатын жазып атышат, журналисттер келип төрт томдук, же болбосо музыкант адамдарыбыз бир эки томдук кылып тарых жазышат. Ал адис деген атайын даярдалыш керек да. Бир тарыхчы адис даярдаш үчүн жок дегенде 15 жылдан кем эмес убакыт керек. Эми ошол адис даярдап, анын өзүнүн изилдөө методдору бар, анын мыйзам ченемдиктери бар, ошонун баарын иш жүзүнө ашыргандан кийин анан илим жаралат да. Илимди болсо мамлекет караш керек. Биз каржы десе эле илим посторго акча керек экен деп макул акча берип койсоң да, ал ошол акчаны бергенден кийин анын сураган сөз талап болуш керек, текшерүү болуш керек, көзөмөл. Көзөмөл болбосо тартип болбойт да. Мына ушул Совет маалындагы өзгөчөлүгү ушундай эле да. Акчаны да берчү академияга, анан талап да койчу. Ошо мамлекетке кандай керек болсо ошону талап кылчу да. Ошол жок, алсыз болот да. Мен бир жакшы окуган Саза Баатыр менен Ормон хандын ортосундагы, анан Жантай менен Ормондун ортосундагы бир мамилени, окуяны окуган элем да, ошого тактык киргизгим келип атат азыр. Жантайдын ошо жаш кезинде Шабдандын көзүнчө Ормон ханга сазанын эрчитип кеткенин, кийин анан Шабдан келип ошол сазадан сурап, ошондо менин атам акылдуулук кылды беле же Ормон хан акылдуулук кылды беле деп, ушул жерин тактап бересизби? Кандай сөзгө болгон кадырдычы? Эми албетте бул жерде баягы бизде бир кыргыздарда балалык оор бар да. Баягы балалык оор деп коет, калыптанып аткан маалда баары өтө турган оор да. Бизде дагы азыр ушул мисалы үчүн бир кыргыздан бирөөнү айтсаң эле бир мамлекеттик ишмер да. Анын жанына менин атам да мындай кылган деп бирөөнү кошо алат дагы, анан бул тиги региондон экен, бул регионго тийбептир деп, а кээ ал региондо эмес, ошо кыргыздын баардыгына таасир бере турган бир иш жасаганына карата баланат да. Мисалы үчүн Ормондун түндүк Кыргызстан аймагында мамлекет түптөсү өз алдынча, бул түштүк Кыргызстанда таасир, алар наам сезими менен таасир бергенде сөзсүз бул улуттук деңгээлде болот да. Мына ушундай мамилелерде көпчүлүк мезгилде жанагы кыргыздар талашып ким ролу кандай болгон дегендей мааниде болгон сөз да. Анан муну мен окуган аңгемени Сардарбек Рыскулов деген өтө кыйын сөздүн чебер адам жазган билем. Бул кишини ал киши өтө санжара сөз бер киши болгон. Эми бул жерде ал кишинде кичине көркөмдөп баягы өзүнүн доруна жараша айтканы бар да. Адабиятта эми адабият Жантай Карабек уулу
Орманхан Ниязбек улу менен чогуу жашаган инсан, Жантай ормондон бир топ кичи болгон жана ормонго түздөн түз баш ийген, кол астында киши болгон. Тиги бул жөнүндө орустун архивтерде калган абдан жакшы билет. Анан экинчи Валихан мына орман өлгөндөн кийин бир жылдан кийин келген, Валихан эки жылдан кийин келген, же эл алты бир жылдан кийин келген киши. Ошол киши дагы ал кишиде толук маалыматтар жазып атат да. Орман өлгөндөн кийин орустар ушул изилдеп чыгып атайын кыргыздардын азыр сарбагыштарын ичинде кантип бөлүш керек дегенде, анын ормондун баласы Мүтөалыга ким каршы турат дегенде, Жантай деп анан атайын Горчаковдун жазган каты бар: Жантай Карабек уулу, сизди биз азыр ормондон кийинки экинчи лицо катары, адам катары биз сыйлайбыз деп. Мына ушул жерде жанагындай атаандашчулук деп атпайбы, ошол сөздүн баары кыргыздарга таасир берген да. Чынын айтканда жана сиз айткан Ормон Жантайды алып келип чакыртып келгени, ал баягы кол астындагы адам катары, мисалы үчүн Сарбагыш уруусу төрткө бөлүнгөн: Тынай, Эсенкул, Черекчи, анан кийин Адырбек деп. Ошол төрт туруктун тең бийлери болгон. Тынайдын бийи Жантай болгон, Черекчиники Төрөгөлдү, тиги кимдики Надырбектики Калыгул болуп, Эсенкулдуку ал түздөн түз ормонго баш ийген. Ошондой бийлер катары мамиле кылгандыгы ал туура болушу мүмкүн. А жанагы жерден Ормон чоңбу, анан тиги ким чоңбу деген маселеде сиз айткан, тиги Сазанын алып кел деген. Эми Сазаны ошону ошонун дипломаттыгын айтып берсеңиз да, кандай кылып кутулду ошо Шабдандын алдында? Шабданга түшүндүрүп берип атат да: менин атам мыктылык кылды беле, билгичтик кылды беле, же кандай деген жериңчи? Ошо тиги эми ал жерде айтып атат да, бул эми окуя Шабдан келгенде Шаменди айтып атпайбы? Шамен деген Кочкордогу эң чечен кишилердин бири болгон да. Ал ошо Шамен тиги Сазанын айтып, тиги Шабданын өзү аркылуу Шамен Ормондун ролун билгиси келип атат да. Бул жерде бир жашыруун саясат жатат да. Шабдан өзү баягы орустар менен аралашып кадыр барктуу болгон маалда Шамен карып калган кезинде Шабданды тосуп алып сүйлөшкөндө ошол атасы менен Ормондун ортосундагы окуяны айтып, биздин агаларыбыз силерди мынтип башкарчу эле учурунда, азыр сен бийлик сенде дегенде бир жашыруун мамиле жатканын байкап атпайсызбы? Бул ошол Шамендин үйүндө болуп атат окуя. Шамен анан тиги Саза, анан Шабданга өзүн айтып атат да, анан Шабдан тиги Саза ушинтип айткан деп аны айтып берип атпайбы? Ушунда анан Сазага айттырып атат да. Бул жерде бир Сазанын мыктылыгы, э, Сазанын жанагы аябагандай ишти кандай айтса так ошону так аткаргандыгы жатат да. Жанагы бийликке кызмат кылган жигиттер ошону так болуш керек да, өз атынан эмес, бийликтин айтканын айткандай аткарыш керек да. Ошонусу менен Саза баалуу болуп атат. Бийликтин жакшы жагын, жакшы жагын, жакшы жагын, албетте эми бийликтин жаман жагын ал болбойт. Азыр эми бийлик айта элек деле, бөркү ал десе башалып атышпайбы? Акыркы жаңы монография чыгарам деп атыптырсыз, буюрса, ошол монографиянын аты, анан ичинде камтыган тарыхы эмне болот? Кыргыздар үчүн, мындай кыргыз тарых сүйүүчүлөр үчүн, жалпы мындай бир окурмандар үчүн эмне тартуулай аласыз? Мен ушу 20 жылга чукул убакыт болуп калды, кыргыздар могу эл катары калыптанган деп жана баштап сурап атыңыз. Ушу аябагандай оор тема болуптур, бул жөнүндө маалыматтар өтө аз, анан изилдегендер ар түрдүү болуп, ар кандай көз караштарды көп болуп келген. Мен ушу кыргыз элинин этностук курамынын калыптанышы этаптары деген китеп даярдап атам. Кыргыздардын этностук курамы бар. Мисалы үчүн бир этнос көптөгөн майда компоненттерден турат да. Мисалы үчүн кээ бир айтат го, биз таптаза эле ушундай. Жок, баардык дүйнөдөгү элдер таза болбойт, аралашат. Ар кандай этностор менен анан ошону аралашып туруп, анан азыркы бир формада келет да. Ушу азыркы кыргыздардын этнос курамынын калыптанышынын этаптары, бул бир эле маалда эмес, бир нече этапта өткөн. Ошол кыргыздар мындай жөнөкөй сөз менен айтканда кыргыз элинин калыптанып эл болуп чыккандыгы жөнүндө, мамлекеттүүлүгү, ошо анын ичинде мамлекеттүүлүгү да бар. Ушу эл болгондо ал мамлекеттүүлүктү туура ойлонбо? Баардыгы келип синтезделип бир китепте болот. Ошого кыскача баягы көп маселени, талаш маселелерди азыр талашып жүрөм, ошону мындай эме кылсам дегем да, ошого салым кошсом дегем, ошол бир монография даярдап атам. Кудай буйруп, быйыл акча каражат болуп калса чыгарабыз албетте. Ошо кыргыз элинин калыптанышы тарых боюнча болот да. Мен негизи бул ишиңизге аябай ийгилик каалайм. Бул китеп өзүнүн окурмандарын сөзсүз табат. Анан эми
бизге келип бүгүн жакшы маек куруп бердиңиз. Биздин Марал радиосу 24 телевидение аркылуу дайыма кызматташып турмуз. Анткени тарыхты билбеген эл ал эртеңкисин эч качан билбейт жана келечегине кашык сала албайт. Урматтуу замандаштар, ушуну менен биздин уктуруубуз соңуна чыкты. Бүгүнкү биздин уктуруубузга тарых илимдеринин кандидаты, доцент Кыргыз Илимдер Академиясынын иштеген Жолдошев Рыскул Агаевс болду. Эртең кайрадан эфирден жолугушканга чейин сак саламатта болуңуздар. Жылдыз Муслимованын консенсус автордук уктуруусунда ИРО туруп түз кеңешебиз. Анткени максатыбыз бир. Күч бирдикте.